Салам, балдар! Силер окугандай эле, биз бүгүн табышмактар жөнүндө өтөбүз. Балдар, силер табышмак айтышканды жакшы көрөсүңөрбү? Буларды силердей балдар ойлонуп, оюн өстүрсүн деп ата бабаларыбыз чагылдырышкан. Табышмактарды таба билгенге үйрөнсөңөр, башка баардык сабактарды жакшы өздөштүрөсүңөр. Эмесе келгиле, балдар, табышмак айтышалы да, өз алдыңарча таба алар бекенсиңер, сынап көрөлү. Күчүнө анын жоктой ченеми, көргөн сайын таң калып келем. Так көтөрөт карагайды, колдо ороп мурду менен. Бул эмне, балдар? Ойлонуп көрөлүчү. Албетте, бул пил. Ойлонуп таап көрөлүк дагы табышмакты. Өзү кичине, колуңда турат, караңгыны жарык кылат, дайым тийип жардамы. Билгендерден барбы аны? Фонарик. Өзүн көрсөң татына, алмуруттай чоңдугу, жаркыратат бөлмөнү жарыгынын молдугу. Кана, балдар, табайлычы бат-баттан. Бул лампочка. Азаматсыңар, балдар. Бир сыр каткан кичине, камкорчу бар кичине, эмне таптың түн бою? Уктай берип ырылдап, саат жетти тургун деп, селт эткизет чырылдап. Будильник. Силер деле туура таптыңар деп ойлойм, балдар. Итке окшоп каппайт, турбайт, баспайт, кайтарат эшикти, акылсыз бала муну таппайт. Бул, албетте, кулпу. Балдар, келгиле, табышмактарды табайлык. Көрөлү. Бийик бийик бактан узун, кыска өскөн чөптөн жапыз. Аны менен жакын болот алыс жер. Дүйнө ачылат аны менен. Кандай деп ойлойсуңар? Бул табышмакта эмне жөнүндө сөз болуп атат? Бийик бийик бактан узун, кыска өскөн чөптөн жапыз. Демек, бул аябай узун, бирок абдан жапыз нерсе экен да. Аны менен жакын болот алыс жер, дүйнө ачылат аны менен. Демек, бул нерсе бир жака алып барат экен да. Бизди бир жака эмне алып барат? Жолбу? Жол. Азаматсыңар. Биринчи табышмакты таптыңар. Бул жол. Жол. Сыягы бизди жолго чакырып атышат окшойт. Анда биз эмнени күтүп атабыз? Жөнөдүк, бизди кызыктуу окуялар күтүп турат да. Мындан ары эмне кылабыз? Китеп, жардам берчи. Карасаңар, сөздөр пайда болуп атат. Күз келгенде саргаят, жазында кайра жанданат. Жап-жашыл ийне сымал, жайы бою өсө тал. Дароо эсте уйларды, бул алардын тамагы. Күздө саргайып, жазында жанданат. Бул уйлардын тамагы. Достор, балким бул эмне экенин силер билесиңер. Албетте, бул деген чөп да. Чөп. Рахмат, достор. Жалбырагы ийнедей, жайы кышы жап-жашыл. Баары билет балдардын буйдалбастан тап бачым. Бул оңой эле табышмак экен. Бул арча да. Арча. Мына сүрөттөрү пайда боло баштады. Алыс жакын жердеги баары даана көрүнгөн, айланага күн нуру шоола болуп төгүлгөн. Бул кайсы мезгил? Эч нерсени көрбөстөн эки көзү байланган, көк-көк асман өзгөрүп кара түскө айланган. Бул кайсы кез? Мен жообун билем. Помпош, токтосоң, кел балдардан сурап көрөбүз. Балдар, бул табышмак эмне экенин таптыңарбы? Күн. Күндүз. Туура, бул күндүз жана түн. Түн. Сонун го, бул жакта күн, тигил жакта түн. Сени көңүл ачтырып эле койсо, алаксыбачы. Э, наалыбачы, мен андан көрө түн жакка кетип калайынчы. Асман ыйлап шолоктоп, көзүнөн жаш төгүлдү. Суусап турган эгиндер кулпунуп кооз көрүндү. Бул эмне экенин мен билем, бул жамгыр. Жамгыр. Эскертип койбойсуңарбы, бүт суу болуп калдым. Ии, сага бизден качпашың керек болчу. Акырын кылачы, жаңы табышмак пайда боло баштады. Бул жамгыр. Жамгыр. Эскертип койбойсуңарбы, бүт суу болуп калдым. Ии, сага бизден качпашың керек болчу. Акырын кылачы, жаңы табышмак пайда боло баштады. Накта күмүш тыйындай, ага мултуй шырылдай, аккан сайын күч алып, акырындан ырырдайм. Ылдыйды көздөй шырылдап агып, анан ырдайт. Бул деген суу да. Суу. Ха, мен деле билгем, айтканга жетишпей гана калдым. Карагылачы, кандай кооз. Ой, анда эмне чагылышып атат? Боёлгон түркүн түскө чыга калат жаан жаап бүтсө. Төркүн түскө боёлгон бул эмне, балдар, силер билесиңерби? Дагы бир жардам: жаан жаагандан кийин пайда болот. Анан дагы алмага боекторумду жамгыр жууп салганда кайтарып бергенге жардам берген. Туура, балдар, бул күн желеси. Күн желеси. Күн желеси, жамгыр, чөп, керек эмне? Баары бир жей турган эч нерсе жок. Баягы эле тойбогон помпош. А сен китептен сурап көр да. Китеп, мени тойгузчу, сен бир аз сылыгыраак сурансаң. Тышы ичи кыпкызыл, чийки да жейт кааласа, кошот жана тамакка арзан турат бааласа. Помпош, сен бул эмне экенин билишиң керек. Бул сенин сүйүктүү жашылчаң. Эмне экенин айтпагыла, антпесе пайда боло калат. Китеп, айланайын, мени кечирип койчу. Мен бул помидор экенин билем, бирок таттуураак бир нерсе болсо. Териси бар, жүнү жок, денеси бар, жаны жок. Эти таттуу эң эле, сойсоң бирок каны жок. Бул дарбыз. Рахмат сага, китеп. Дарбыз. Ким кыйынчылыктан коркпосо, ал сөзсүз сыйлык алат. Бирок бул табышмак эмес да. Биздин баракта деле жоопко орун калбай калды. Бул учкул сөздөр болчу, а, балдар? Табышмактар кыйын болбодубу силерге? Баардыгы жеңил эле болду, а? Эми азыркы табышмактардын жанырмагын өз алдыңарча таап, аларды жумушчу дептерибиздин тушуна сүрөттөрүн тартабыз. Өзү тегерек, жарыгы эң керек, күндүзү көрөм, түндөсү көрбөйм. Бул эмне, балдар? Албетте, бул күн. Күнү түнү тынбаган, бөлө чапса сынбаган. Бул суу. Каза берсе түбү жок, кайда барса жүгү жок, кадыры бар үнү жок. Бул эмне, балдар? Китеп. Эки күлүк бар, биринин бири озот, алдыны көздөй кадам созот. Ойлондукпу? Бул эки бут. Бели ичке кындай, бир мүнөт жөн турбай, көтөрөт тал курудай, өзүнүн 40 курудай. Кумурска. Нөшөрлөп жамгыр басылды, күн жаркып нур чачылды. Асманда түстүү боек жип ийилип жерге тартылды. Күн желеси, балдар, бул. Чапаны ала була, учканда кара бууга, бирдеме көрүп калса, шакылдап салат чууга. Карга. Абайла, ага тийбе, үстү толгон ийне. Баарыбыз эле билебиз, а, балдар, буну. Кирпи. Жер үстүндө чачы, жер астында башы. Бат эле таап койдук окшойт бул табышмакта. Сабиз. Азаматсыңар, балдар. Табышмактар силерге оңой эле болду деп ойлойм. Анда мен силерге тапшырма: өз алдыңча табышмак түз жана досторуң менен мелдеш. Саламатта калгыла, балдар.